Bir адамдын эки эшеги болгон экен. Ал бир эшегине дайыма жыртыгы бар чаначты артып, экинчисине болсо дайыма бүтүн чаначты артат экен. Эки жыл бою ал киши ушул эки эшек менен үйүнө суу ташып келген. Бүтүн чаначты жонуна арткан эшек өзүнүн чаначы менен абдан сыймыктанып, тешиги бар чаначты көтөргөн эшекти дайыма шылдыңдачу экен. Ал эми тешиги бар чаначты көтөргөн эшек чаначындагы суунун баардыгы үйгө жеткенче эле төгүлүп калганына жаман болуп жатты. Бир күнү уятына чыдай албай, тешиги бар чаначты көтөргөн эшек кожоюна сүйлөдү. Мен мындай абалдан тажадым. Мен олдоксонмун. Менин бар болгонум деле маанисиз. Жада калса сууну да түзүгүрөөк кармай албайм. Эмнеге мени сатып, же бирөөгө берип салбайсың? Аа, ошондой дечи. Бирок билесиңби? Сен суу ташып бара жаткан жолдун жээгиндеги гүлдөрдү көрдүңбү? Байкасаң, алар сен айтып жаткан суу төгүлгөн тарапта гана өсөт. Экинчи жагында болсо эч нерсе өспөйт. Чаңды гана көрөсүң. Мен сенин чаначыңдын тешиги бар экенин билип, атайын жолго гүл уругун сепкенимди билбептирсиң. Бирок эки жылдан бери үйүмдү ушул гүлдөр менен кооздоп, сүйүктүүмдү дагы ушул гүлдөр менен кубантып жүрөм. Кымбаттуу замандаш, ар бирибиздин өзүбүздүн тешиги бар чаначы сыяктуу кемчиликтерибиз бар. Биз баарыбыз сынган идиштерибиз. Бирок эгерде биз Кудайга алсыздыктарыбызды колдонууга жол берсек, анда ал биздин жолубузду кооз гүлдөр менен кооздойт. Ошондуктан өзүңөрдүн жаранка сымал кемчиликтериңерден коркпогула. Анткени жамандыкты да жакшылыкка айланта турган Кудай бар. Болгону ага ишенгиле.